Урматтуу партиялаштар, мекендештер, достор, туугандар! Бүгүн 22-декабрь, менин туулган күнүм. Мен туулган күнүмдү таптакыр эле белгилебейт элем. Бүгүн эртең мененден баштап сиздер мени туулган күн менен куттуктап, жакшы тилегиңиздерди, каалооңуздарды билдире баштадыңыздар. Мен үчүн өзгөчө күн мындан 2 жыл мурунку туулган күнүм болду. Анда мен түрмөдө элем. 60 жашка толгондугумду Болот Шердин демилгеси менен партиялаштар белгилейбиз деп калды. Мага бул идеяны айтканда абдан каршы болдум. Анткени мен туулган күнүмдү мындай чоң белгилеп көнгөн эмесмин. Үйдө гана өткөрүп жүргөм дедим. Бирок Болот Шер, партиялаштар укпады. Бул сенин туулган күнүң эмес, бул партиялык чоң иш аракет деп. Региондордо жана Бишкекте туулган күнүмдү белгилешти. Болот оору болсо дагы өзү кызмат кылып чуркап жүрдү. Тилекке каршы, Болот Шер бүгүн биздин арабызда жок. Бүгүн туулган күндү ансыз белгиледик. Бүгүн биз партиянын офисинде, бул жерде иштеген партиянын активисттери менен менин туулган күнүмдү гана белгилебестен, келе жаткан жаңы жыл менен да бири бирибизди куттуктадык. Урматтуу достор, партиялаштар, сиздердин мага болгон каалооңуздар, тилегиңиздер үчүн чоң ыраазычылыкты билдирем. Учурдан пайдаланып, сиздерди келе жаткан жаңы жыл менен куттуктагым келет. Жаңы жыл ар бирибиз үчүн, өлкөбүз үчүн жакшылыктардын жылы болсун. Саламатта болуңуздар. Днем рождения тебя! И желание. Дуть? Да, от сына. О, ёлки хорошие.